Мына бүгүнкү митингге чыккан көкмелерчи, Баткенге барабыз, бизге курал бергиле деп чыгып туруп, ошол уран менен чыгып туруп, списокто түзүп туруп, кел, кеттик десе, барбайбыз деп жүрөсүңөр да митингге чыккандарчы бүгүн. Мына анан кийин бизге курал бергиле деп, кан тапшырабыз деп чыктыңар. Кан тапшырабыз деп 150 адамдан бир эле киши кан тапшырыптыр ушул жакта. Калп эле силер Баткенди күнөөлөп чыгып алып, анан кийин биз Баткенге барабыз, анан кийин автобустар келип, Баткенге алып кетели десе, садыр кетсин деп жүрөсүңөр да. Силер көк мээсиңер силер. Мен мурун эле айткам, силер көк мээсиңер, силер тупойсуңар депчи. Мени сөгүп неме кылгансыңар. Мен вот силер бүгүн өзүңөр жүзүңөрдү көргөздүңөр, көк мээсиңер силерчи, тупойлор. Душман биздин чекеден бизге басып келип атса, силер бул жакта митинг кылып жүрөсүңөр, о, садыр кетсин деп. Айбандар, итсиңер силерчи. Мекен керек эмес силерге, даже чи жаныңар эле керек силердинчи.